Ысык Көл. Сени сүйдүм, сени ырдадым. Ырыма өзүң болдуң бел кылганым. Күнүмдүн ичкен суудай берекеси, өзүңдүн бир көйкөлүп ыргалганың. Ысык Көл, сен ырыскым, сен жыргалым. Ырыма өзүң болдуң дем кылганым. Өзүнчө урматтуу бир салт экен го, күрпүлдөп көбүк чачып турган маалың. Ысык Көл, өзүң барда мен да бармын. Сен жарым, керек эмне башка жардын? Тагдырдын марттыгына мен ыраазы. Бар тура кубанаарым, мактанаарым. Эй, көлүм, тунугундай тунуп турсаң, бирок да тунук акыл уул туусаң, кубатсыз мендей начар акындарды шарпылдап толкуп туруп жээк урсаң. Алыкул Осмонов, «Сүйүү жана мен». Сүйүү эмне? Сүттөй таза кулуктуу, ансыз анан алтын өмүр толукпу? Ошондуктан эң биринчи жаш сүйүү бир мен жакут каухар кийип жолуктум. Кучактадым, өптүм, кыстым боорума, бул турмушта өлгөнчө бир болууга. Бирок сүйүү эң жалгынчы нерсе экен. Кош деди да, от карматты колума. Экинчиси андан сулуу, андан жаш, жалынына жана турган жансыз таш. Анын көркү мен бир түрлүү корунуш. Мен андыктан кайра кумар, кайра мас. Аз дуладык жаштык мастык ойнунда, ант бериштик өмүр байлап көп жылга. Бирок сүйүү жерден муздак нерсе экен, жашырынды жылан байлап мойнума. Менде айып жок, түмөнсүнбөй эч кимге. Андай болсо, күнөө өзүндө деп билбе. Бирок сүйүү удан бүткөн нерсе экен, үчүнчүсү сар чачты бетиме. Маляр келди, бир чоң үйдү майлады, кабак түйгөн капалакты айдады. Ушул атам, ушул сырдуу кийимчен, бул дүйнөнүн үстүндөгү каймагы. Кетти, кетти, кетти чоң үй капасы. Кеткенине кубанды уул атасы. Ушул атам, ушул эски кийимчен, бул дүйнөнүн үстүндөгү тазасы. Үй тазарды, жарт деп кабак ачылды. Өмүргө кас учкан чаңдар басылды. Сөздөрү орой чала кызуу бул адам, бул дүйнөнүн асылынын асылы. Эң кеч жатып, элден эрте тура алган, ойлогонун ойдогудай кура алган, касиеттүү мындай кымбат кесиптен менин атам билбейм эмнеге кур калган. Жумушчу калк дал өзүмдөй жөнөкөй, анда каруу менде таттуу көмөкөй. Бизсиз, ырсыз жана эмгексиз бул турмуштун бир мүнөтү жөн өтпөй. Нечен дайра, нечен суулар байланып, өлкөбүзгө канча шаар жайланып, жумушчу калк кана соруп чылымын, мен үстүндө ак куш болуп айланып. Жумуш күчөп, жыл артынан жыл кууп, оңдоп бүтүп, улам бийик кең куруп, жумушчу калк чайын ичип үйүндө, мен үстүндө алтын канат ыр тууп. Бакыт жасап, кур темирден чапкылап, тынчтык жасап, отту арыга тарткылап, бул жашоонун жаңы бизде экенин мен жер салам канатымды.